Баарыңыздарга Түштүк Кореядан ассалам алейкум, туугандар. Түштүк Кореяда бүгүн погода абдан жакшы, туугандар. Буюрса, ушул YouTube каналдан биз менен байланышта болуп туруңуздар. Видеолорубузду калтырбай, подписаться кнопкасын басып, колокольчикти басып койсоңуздар, туугандар, буюрса, арзан, таза, сапаттуу машиналарды чыгарганга аракет кылабыз. Азыркы учурда Кыргызстанга мындай пирожкидей эле кетип аткан, туугандар. Мына Соната, New Rise, Kia K5, LF, мына сары таксилер, оранжевый, так, серебристый, белый, полный K5, баардыгы ушул жалаң такси машиналар суудай эле кетип атат, туугандар, Кыргызстангачы. Азыр булардын баарынын жылдары 18, 19, 20-жылкы машиналар, туугандар. Азыр обед болуп калды Кореядачы, кореец кетип калыптыр, туугандар. Ушундай, туугандар, могуга окшогон фаралары сынып калгандары болуп калат араларындачы. Булардын башында эле ценасын айтып өтөйүн. Ценасы, туугандар, 2700 доллардан 4000 долларга чейинкилер, мына оранжевыйларычы. Ал эми мына серебристыйлар, белыйлардын ценаларын азыр келсе эми сүйлөшөбүз, туугандар. Көрсөңүздөр, в общем, машина көп, ачыгын айткандачы. Кимге кандай унаалар кажет болсо, астыга WhatsApp группабызды жазып, телефон номерлерибизди калтырып кетебиз, туугандар. Ушундай ички состоянияларын азыр бир көргөзүп өтөйүн. Мынакей, комплектте үчтөн ключу бар экен, туугандар, үч ключ дейт. Булар эң неме жери, мына ковролин болбойт, туугандар, мына линолеум болот. Кожанын абалдары жакшы экен. Пробегтери, мисалы, мынанын пробеги 496 000 дейт, 496 000, 2019. Бул уже могу дворниктерин көтөрүп койгондордун баары сатылган, туугандар. Булар уже 2017, булар бизге кирбейт, туугандар. Могул жакта мына LFтердин араларынан 2018, 19дары бар экен. Буюрса, азыр карап, WhatsApp группаларыбызга чыгарабыз. Ушундай, туугандар, Түштүк Кореядачы. Так, бул жакта New Rise'тар дагы бар экен, азыр көргөзүп өтөмүн. Биздин каналга подписаться кнопкасын басып, туугандар, биз менен бирге болуңуздар. Убагында ушулар дагы таксиде жүргөн. Мына LFтер бар экен, кайра эле мына New Rise'тар, көрсөңүздөр болот. Kia K5, акула мордалар, бул жагында New Rise'тар. Мына айтып атпаймынбы, дворниги көтөрүлгөндөр, булар уже сатылгандар, туугандар. Мына бул төртөө тең уже сатылыптыр. Мынакей, 18ге 19, sold out дейт, уже сатылыптыр, туугандар. 272 000 пробег менен 2019-жылкы K5 экен буларчы. Азыр, мисалы, мына 287 000 пробег менен бир көргөзүп коеюн, туугандар. Мынакей, 2018, по вин коду, айын текшерип, неме кылып алсаңыздар болот. Мына кожанын абалдары жакшы, туугандар, эч кандай вложение требовать этпейт. Ушундай. Азыр көрүп атпайсыздарбы, Кыргызстанда айдап атышпайбы тыгылып элечи. Мына бул жакта LFтер, могу LF дагы 18ге 19 экен. Так, азыр көрөлүчү. Так, 18ге 19 дейт. Мынакей, стикерде 2018 экен, көрсөңүздөр болот. Так, бул жакта New Rise'тар, мына 20 21 дейт. Россияга дагы азыр көп сурашып атат. 27-ай экен, буюрса, Россияга проходной, туугандар. Россияга дагы керек болсо, байланышка чыга бересиздер, туугандар. Мына бул дагы 20 20 экен, 20 21 дейт. Азыр мынау дворниги көтөрүлбөптүр, демек, булар сатыла элек, туугандар. Так, азыр кореец келсе, булардын бааларын сүйлөшүп, WhatsApp группабызга чыгарабыз. WhatsApp группадан алыстабай көрүп туруңуздар, туугандар. Ушундай мыналар, 20 21лер азыр Россияга өтө суроо талап күчтүү болуп атат, туугандар. Булар мынакей, мынуну краска деп ойлошуңуздар мүмкүн да, бул краска эмес, туугандар, мондой эле наклейка. Мисалы, көргөзүп өтөйүн. Мына мындай кылып эле уже сыйрып коесуздар, оңой эле булчу. Мына ушундай эле кылып уже сыйрып коесуздар, болду, туугандар. Мунун эч мындай орчундуу жери жок да. Азыр бул жакта шеригим экөөбүз келип көрүп атабыз. Өзү негизи клиенттерге могул сары таксилерден көргөнү келгенбиз да, а булар дагы жолубуздан чыгып калып атат. Азыр кореец келсе, сүйлөшүп, баасын эметип чыгарабыз. Айтып атпаймынбы, мына сары таксилер ушул 2700дөн. 4000 долларга чейинки аралыкта болот, пробегине карап, состояниясына карап, ушундай, туугандар. Анан автовышкалар жана башкалар дагы керек болсо, мына бетондон эме кылгандарчы, ушулардан дагы азыр бар дейт, булар дагы бар. Эгер портердин борттору керек болсо, мынакей, көрдүңүздөр, бул жакта жыйылып турат, туугандар. Иш кылса, Кореядан эмне кажет болсо, эмне керек болсо, байланышка чыга бересиздер, туугандар. Кызматыңыздарда буюрса. Жеңиш Авто Корея. Ассалам алейкум.